Мыйзамында жазылган. Бийлик бул эл. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Государство коррумпированный, биринчиден аягына чейин коррумпированный. Мен билип аткан чындык азыр айтылбаса. Как зовут? Кандайсыз? Очень надо походить чуть-чуть ветер. Да? Что там, байке, у нас? Все нормально. Сейчас уже, как я, то есть, Садр уехал туда на встречу. Сейчас сделать все, наверное, отлично будет. Все, супер. Давай. Спасибо, Айкыш. Уважаемые кыргызстанцы, урматтуу кыргыз элим, мы возле резиденции гостиницы «Иссык-Куль», проспекта Мира, ВДНХ. Итак, сейчас будет обозрение, наблюдение на сложившейся ситуации, которая сейчас происходит у нас в столице, где Садыр Джапаровский, также Чоң Казатовский требует от президента отставки. Gapirchi nomerini. Эң болсо да алдыга келсе туруп учураш дейт. Байкебай, өзү азыр эмне болуп атат? Эми азыр жанагы 3 күндө кетем деп Сооронбай кол коюп берем деген турбайбы, ошо талапты кылып, коомчу элдин баары чогулуп атат азыр. Ошо элдин үмүтүн үзбөй, ошол жооп берет деген үмүт менен баары, элдин баары чогулуп атат. Анан мыйзамдын ээси эл деген бар да, туурабы? Анан ошо эл эмнени талап кылса, ошондой чечиш керек го деген ой менен күтүп атабыз. Кандай болот эми, көрөбүз го кандай чечилет. Ичинде адам бар азыр. Азыр ичи толтура эле адам экен, биз мындай эле биякта туруп атабыз. Биз анда бир карап келели, байке. Урматтуу кыргыз элим, ушундай оор акыбалда турабыз азыр. Мыкты кыргыздардын жигиттери чогулуп турат. Элдин жини бир топ эле кайнап тур уже. Карагылачы, канча мыкты кыргыз жигиттери турушат биякта. 3кө чейин. Срок 3кө чейин. 3кө чейин болбосо, эле кетип алат резиденциядан. Биз бир кирип чыгайлы. Бул кайсы канал? Кайсы канал бул, байке? Чоң Казат каналы. Чоң Казат? Чоң Казат. Кана, эй, байлар, атсаңбы? Байке, кандай акыбал болуп атат азыр? Эмне болуп атат өзү? Акыбал, Сооронбай Шарипович кетпей атат, сөзү турбай атат. Эркекче сөз сөйлөп турду. Эркекче сөз сөйлөгөндөн кийин эркекче кетиш керек. А эмне күндү ойлоп атат окшойт эми. Ушинтип эле баягы элдер 1-2 күндөн чыгарып кетет. Э, жана кол жок бала ким жооп берет? Кесип алган бала. Жана көз, бир көздөр вообще сокур болуп тургандарга ким жооп берет? Э, ошол, э, ал болбойт бул вообще. Сооронбай Шарипович калганга вообще вариант жок. Конкретно айтайынчы, мындай токотор жеринде. Мурда Ол жапжаш болуп өлүп атат. Э, жана колун көрүп алчы. Колун кесип алып, кантип, бул кантип калам деп атат, мен вообще түшүнбөй атам да. Вообще вариант жок, без вариант берди. Без варианта. Эч кандай 2 ай, эч кандай 2 саат, 2 күн болбойт, бүгүн азыр, бүгүн чечилет. Ары же бери болуп кетиш керек болуп. Балдарды көрдүңөрбү жана больницада жаткан? Көзү сокур, бир көзү. 700, 750 бала. 750 бала, мына 750 бала. Кантип алар азыр мына сокур болсок да барып кетиребиз деп атат. Ким берип аттырды ошону вообще? Анан өзүң ойлосоң, кандай берди? Вариант барбы эмне? Өзү эле баягы элге чыгып эле кой мейли деп эле. Жоопко Өзүбүздү беребиз дейт. Жоопко өзү кимди тартыш керек ушу аткандардын? Жоопко жана ошол жерде атты го, аткан балдардачы, балдар да күнөөлүү да. Ошо аткан, даже майдасынан баштап күнөөлүү. Эмнеге атат, көк мээ алар? Кыргыз элин атып атат ал. Же башка жака барып согушуп атабы? Ошо жана. Кичинекейинен баштап баарын жооп бериш керек. Ошо ат дегендер, ат өртүнө көкүм эмес да ал. Өткөрбек Жамшитов деген генеральный прокурор, анан Министерство внутренних делдин Кашкар Жунушалиев экөө жумушуна постун калтырып туруп качып кеткени үчүн жоопко тартылыш керек деп ойлойсузбу? Баардыгы жоопко тартылат, кудай буюрса. Азыр власть жок, азыр ким эмнеге иштешип атат, билбейм. Азыр, кудай буюрса, бүгүн чечилет баардык нерсе, анан эртең власть орнойт. Мына кыргыз эли ушинтип эле орнотуп коет. Бул кыргыз эли конкретно чогулуп калгандан кийин болду, бүттү. Анан ар кимден уже Сооронбай Шарип эмес, жана депутаттардан да сурабайт, бүттү. Алардын колунун эч кимибиздин кереги жок. Эмнеге булар бул жерде отурат, билбейм. Эч ким укпайт азыр. Азыр анан көрө эл кимди признавать этип шайласа, ошону эле коюш керек, болду. Эл аягы келип эл чечилет деп өткүл, эл чечет эми, болду. Эми эч ким чечпейт. Мына милициялардын баары эле айтып атат: «Согушпайбыз биз эл менен», — деп эле коет. Зачем бизге керек? Туура, жана аткандар. Бүгүн ушинтип айтыштыбы же өздөрү? 10 күндөн бери айтып келатат алар. Мен Согушпайбыз. милиция тааныштарым да бар, соседтерим да бар. «Надо будет, чыкпайбыз», — деп атат. Эмне кереги бар деп атат. Анан жана аткандар көзү сокур болуп калды го балдар. Аткандар по любому, жана КамАЗдын ичинде аткандар да, по любому алар жооп берет. Алар ойлоп атат, биз приказ аткардык деп. Андай приказды аткарбаш керек болчу. А мына элди ат деген приказ, ошондо присяга кылып келди беле алар? Андай эмес. Жооп берет алар, жооп берет. Алар качып кетсе да жооп берет. Өзүнүн элин өзү кылса, чынчынчы. Көзү сокур бала, өзүң ойлосоң, ал өмүр бою, бул өмүр бою кыйналып өтөт да. Эми экинчи көзүн да беребиз деп атпайбы, эми экинчи көзүн да беребиз. До конца турабыз деп атат азыр элдин баары. Чоң азаттын кыймылдын лидерлеринин бирөөсү Талант байкеге рахмат, рахмат. Ичинде адам бар экен да, карап тартып келели. Сым жап келип, ушул жакта, братан. Жүрөт, э? Рахмат. Кандай? Жакшы, кандайсыз? Эй. Теперь надо искать же есть его. Я думаю, его нахуй искать не надо, он на трибуне. О, там наверху это он. Урматтуу кыргыз элим, карагылачы, аябай чоң, керемет чоң Ысык гостиницабыз бар экен, ошону мондай состояниеде жүрөт. Өкмөт эч бир иштетпептир ушул гостиницаны. У меня этот батка села, что будем делать? Довольно-таки в плачевном состоянии. Эски бийлик кетсинби? Кетсин! Парламент таркасынбы? Таркасын! Сооронбай арызын жазсынбы? Жазсын! Мына ушуга илгерки көчмөн элдердин, кыргыздардын калыстыкты ойлогон жигиттериндей отуруп, тикеден тике туруп бергиле. Турабыз. Элдин үйрөсүнөн өткөн мыйзам болбойт. Ал дагы жанагы азыр тиги парламент, анан алар мындай кылабыз, тигиндей кылабыз деген баары туура эмес, мыйзамсыз. Мен юристмин, 30 жылдык стаж менен. Азыр көчүктү кызып, президент арызын жазып кетип калыш керек, парламент таркаш керек. Ушундай сөздөр болуп атышат. Кандайсыңар? Эчтеке чирбей калып. Азыр аласыз. Садырдын талапташтары кандай талапташтар? Биз чоң азат өзүбүздүн идея менен чыгып. Жок, тарапташтар дебей. Старый режим, системага каршы чыгып атабыз. Съем! Бажайсыздар. Сооронбай кетсин. Кандайсыз, жекеси? Кетсин. Эмелерди актан суранабыз. Сийиң менен кетип калды. Сооронбай Шарипович. Бүгүн бүттү да. Алардын миссиясы бүтпөйбү? Сиздин моралдык укугуңуз жок. Өзүңүздүн элиңизди актыргандан кийин сиз кандай президентсиз? Президент эмессиз сизчи. Улукбек, Үмүтбектин тиги өтүп кетти ушу балачы. Ким жооп берет буга? Ким күнөөлүү? Сооронбай. Канча жаш балдарыбыз биздин көздөн ажырап, инвалид болуп калды. Ким күнөөлүү бугачы? Бул один из авторов Канат Исаев, жанагы шайлоо, ыплас шайлоонун автору. Бу да күнөөлүү. Акмактар, кеткиле, силер менен кеткиле. Тойдук силерден 30 жылдан бери момундай тойдук силерге. Келгенден кийин баары эле кетиребиз. Ошон үчүн эми депутаттар өздөрүнө кыйын боло берсин, алар өздөрү сезип турат депутат эмес экенин. Семир Жапыкеевдин артынан кетип баратабыз. Мы будем жить во благо нашего государства. Я по специальности работал энергетиком, когда вот Восток Электро, Север Электро, вот там я работал. Я всю эту систему знаю. Чоң казатчылардын колдоочулары сизди площадьта аянтта издеп жүрүшөт. Бүт бары бияка келишет эми. Бүт бары. Сыйлык бакебиз. Жок, бул Чоң Азат медиасы. Зачем ойнотуп, бийликти эмне мынча кырсат бийлик, президенттин душманы эл болуп калды. Сыймык, сен өзүң тарыхты көп окудум деп атпайсыңбы? Тарых боюнча бийликке келген киши кеткиси келбейт, туурабы? Ал эл менен эсептешпеген эмне болуш керек? Сүйрөп эле кетиш керек. Эми кыргыз менен шутить нельзя да өзү. Мына Кокон хандыгында деле канча хан шайлады, Шералыны шайлады, Кудайар ханды шайлады кыргыздар бар. Эмне болду? Авиценнаны окуп атсамчы. Авиценна бар го? Авиценначы жанагы, Ибн Синачы. Ошондо деп жазып атат. Ошондо мен Ташкентте окуп отурсам дейт, кыргыздар келип чаап кетти дейт. Ташкентти чаап кетти дейт. Кочевниктер, кыргыздар келип чаап кетти дейт. Ойлосоңор, Ташкентти жөн эле, как дело дня, чаап кетишкенбиз да мындай. Жөн эле өтмөй эле Ташкентти чаап кетишкенбиз, эй. Эй, биз деген Энесайды, эй, бул Кыргызстан чупуха да. Кеттик Энесай, кеттик Сибирчи, э? Эмне деген территория билесиңерби? Ошону кармап чыкканбыз, эй. Эми азыр ушул жерден, эй, бир парламент келди, Каркыраны сатты. Бир парламент келди, Күзөнгү сатты. Бирөө келип Кумтөрдү сатты. Бүт эле сатып атышпайбы. А биз шүмшүмдөп калбадыкпы? Бизди бир шүмшүк эл көрүп атышпайбы буларчы? Шүмшүк элчи. Биз благородный элбиз. Мына баягы бир комок талкалаган жок, туурабы? Эмне деген күчтү көргөзүп койдук, туурабы? Очки кийип алайынчы. Комок эмес, гүлдү тебелеп, тебелеп. Жок, ал сүйлөшүп алып атат ким? Жаңгыз. Түшүп, Садырды чакырайын. Сыймык, кечирип кой, брат. Жаңы эле отставкага кетти, проверять этип койчу. Койчу. Жаңы эле ал чынбы, точно? Насколько правда? Точно, точно. Ордуңар деле. Акипресс, акипресс. Акипрессти карагыла, жигиттер. Азыр. Президент принял решение об отставке. Отурула, окуп берейин. Президент Кыргызской Республики Жээнбеков сегодня 15 обращение к кыргызстанцам в связи со сложившейся ситуацией, политической ситуацией в стране. Текст дорогие соотечественники, общественные. Так, бат, көп жазыптыр. Призываю Джапарова и других увести своих сторонников со столицы. Я поддерживаю. Чөккүлө, отур. Ал акипресс. Акипресс. Кое тургулачы. 1 минут, 1 минут. Азыр окуйунчу, азыр окугулачы. Сүйлөчү. Азыр акипресстики бул. Просто маалымат, э? Садыр өзү айтат, ошондо точно угабыз да. Садыр айтпаса, ишенич жок азыр акипресс. Ал маалымат да бере берет ар кандай информация. Президент кеткени менен 120 эски отурат. Туура, ошолордун баары кетиш керек. Туура айтат, туура. Туура. Канат да кетсин. Биринчи президент кетсинчи, анан тиги депутаттар кетиши, ал кишилер жеңилирээк. Сүйүнчү кетиптир, эй. Акипресс да кет. Эме мен кан төккүм келбейт дейт. Кетти дейт. Туура, туура. Канат кетирели. Айтпайбайсыңарбы? Жээнбеков кетти. Урматтуу чоң казатчылар, чоң казатты колдогон мыкты жигиттери жана айымдары, куттуктайбыз. Соке кетиптир. Кетиптир. Расмий бөлүгүндө бүт телеканалдардан айтып атышат. Садыр! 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 Жигиттер, өтүп кетейинчи медиа. Братан, мени киргизбегилечи. Сыймык Жапыкеевдин охранасы, колдогон жигиттери, Садыр акени колдогон жигиттер да жүрөт. Су. Парламент кетсин! Кетсин! ГКНБнын дрон учуп кеткен. Сука менен Канат Исаев кетсин! Канат Исаев кетсин! İnşallah.